кыргызстанда жыл башынан бери беш поликлиника жана үч оорукана ишке берилди бул тууралуу бишкекте өткөн брифингте улуттук статистика комитетинин төрагасынын биринчи орун басары назира керималиева билдирди анын билдирүүсүнө караганда республика боюнча сменасына кырк сегиз адамды кабыл ала турган беш амбулатордук поликлиника бүткөрүлүп пайдаланууга берилди алар баткен жана жалал абад облустарында ачылган андан тышкары жалал абад облусунда алтымыш беш орундук үч оорукана ачылган